Дагы моуну алып алыптырмын го. Эмне бул? Помада деп алсам, клей экен. Баягы кагаздарга эме кылат го, аябай чапташып, тим эле сонун клейлениет экен бирок. Э, берчи мага, э. Эмне кыласыз? Жеңеңе берем да. Берчи. Мейли, бере берем, үйдө дагы бирөөсү бар. Ошону дагы берчи. Эмне кыласың аны? Кайненеме берем. Сонун турбайбы? Мындай оозду клейлесек, клейленип калып, чапталып калабы? Ооз ачылбай калат, э. Ай. Риска, мени вообще кызыктай нерсе болуп атат десеңиз, акыркы убактачы. Досторумдун жанына барсам деле сүйлөбөйсүң, эмне эле дуңкуйп отурасың, шаңкылдап сонун жүрчү элең го дешет. Үйгө барсам деле, туугандарыма барсам деле, эмне эле дуңкуйп эле отурасың, сүйлөбөйсүңбү? Ар нерселерди айтып берчү элең го деп, мен сүйлөп эле атам, сүйлөп эле атам. Мен такыр түшүнбөй атам, эмне болуп атканынчы мен менен. Эмне, ушундай оору барбы? Эй, Гүлназ, сүйлөбөйсүң, эмне жанатан бери дуңкуйп эле отурасың, эй? Келип ал, дуңкуйп эле отурат жанатан бери, толуп ал. Эмне барбы дейсиң? Күзгү барбы дейм. Күзгүгө каранба, чочуп калышың мүмкүн.